Өлкөдө эпидемиологиялык абал курчуп кетсе, чектөөлөрдү кайра киргизүүгө аргасыз болобуз. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында азыркы тапта коомдук жайларда, анын ичинде базар, соода кылган тармактарда санитар талаптар аткарылбай жатат. Министрдин орун басары жашы өтүп калган жарандарга вирус жуктуруп алуудан сак болууга чакырды. Кыргызстанда акыркы суткада 87 кишиден коронавирус табылып, жалпы 2372-ге жетти. Анын ичинен 1813 айыгып, 27 бейтап көз жумду. Билайн сода маркасы менен таанымал Sky Mobile компаниясынын башкы директору Евгений Краджан баш болгон бир нече кызматкери COVID-19 жуктурганы аныкталды. Бул тууралуу компаниянын маалымат кызматы билдирди. Учурда алар дарыланууда, абалы жакшы, оорунун жеңил түрү жок экени айтылат. Ошондой эле ал оорунун жайылышына бөгөт коюу үчүн компаниянын кызматкерлери сентябрга чейин аралыктан иштей турганын билдирди. Бүгүн Борбор қаладағы Аламүдөн базары дезинфекциялоо үчүн жабылды. Бул турасында мэриянын маалымат кызматы билдирди. Тийиштүү токтомго вице-мэр Татьяна Кузнецова кол койгон. Базардын аймагындагы соода түйүндөрү жана башка ишкердик субъектилери менчигинин түрүнө карабастан ишин убактылуу токтотту. Курман жандатка Буденный, Муса Жалил көчөлөрү жана Жибек жолу проспектиси менен чектешкен квадраттык аянтча жабылды деп айтылат маалыматта. Бир күн бою башкы санитардык врач Кубан Кундашевдин көзөмөлү алдында санитардык чаралар күчөтүлүп, дезинфекциялоо иштери жасалат. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 5103 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 103 учур катталган. Ал эми 69 бейтап илдеттен айыгып, реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Өзбекстанда карантин 1 августка чейин узартылды. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. COVID-19 вирусунун жайылышынан улам экономикада орун алган терс натыйжаларды жөнгө салуу максатында Улуттук банк Кыргызстандагы коммерциялык банктарга 1 миллиард сом суммасына насыя берет. Бул тууралуу башкы каржы көзөмөл мекемесинин сайтында кабарланды. Анда айтылгандай, насыя 19 июнда аукцион аркылуу таратылат. Аукциондун параметрлери дагы аныкталмакчы. Кошумча каржы алган банктар аны ишкердик субъектилерди кредиттөөгө, анын ичинде жүгүртүү капиталын каражаттары менен камсыз кылууга жумшашы керек. Учурда Кыргызстанда 23 банк, ал эми чакан насыя уюмдарынын саны 142, анын 6 ири компания болуп саналат. Өзгөчө абал учурунда иштеген милиция кызматкерлерине жакынкы күндөрү кошумча акы төлөнөт. Учурда документтер тиешелүү органдар менен макулдашылып жатканын Ички иштер министрлиги билдирди. Өкмөттүн 2000-жылдын 26 октябрында кабылданган өзгөчө абал учурунда же куралдуу каршылык конфликттер учурунда иштеген аскер кызматкерлерине компенсация жана кошумча кепилдиктер токтомуна ылайык ээлеген кызматына жана аскердик наамына ылайык 3 эселенген акы коюлат. Өзгөчө абал учурунда милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштеген. Ал учурда түзүлгөн табелде бардык маалыматтар бар. Кошумча акы катары берилчү каражат республикалык бюджеттен бөлүнөт. Учурда тиешелүү документтер финансы министрлигине жөнөтүлдү деп айтылат билдирүүдө. Бишкекте бир киши сууга чөгүп каза тапса, Жалал абаддагы дагы 2 адам сууга түшүп кеткен деп изделип жатат. Бул тууралуу өзгөчө кырлар министрлиги билдирди. Ага ылайык, Борбор калаадагы ГЭС 5 айылындагы көлмөгө 25 жаштагы эркек киши чөгүп кеткендиги тууралуу маалымат түшкөн. Аламүдүн райондук номер 1 өрткө каршы куткаруу бөлүмүнүн куткаруучулары маркумдун сөөгүн суудан чыгарып, Ички иштер министрлиги кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ошондой эле кечээ күнү Жалал абаддын Аксы районунун 3 коргон айыл аймагында Нарын дарыясына 17 жаштагы бала түшүп кеткен. Ага жалпы 15 куткаруучу тартылган, учурда издөө иштери уланууда. Ошол эле күндү Кара Көл шаарындагы Кара суу дарыясына эркек киши түшүп кеткен. Аны табууга куткаруучулар жана 6 укук коргоо органдары тартылган. Бишкекте үй бүлөлүк зомбулукка каршы пикет өттү. Парламент имаратынын алдында аялдардын укугун коргоо акциясын өткөрүштү. 30дан ашык активист кагазга жазылган "Мени өлтүрбө, зомбулукка жол жок, зомбулукту токтотула" деген өңдүү чакырыктарды көтөрүп чыгышты. Милиция чогулгандарды тарап кетүүгө чакырып, муну пандемияга байланышкан өзгөчө кырдаал абалы менен түшүндүрүүдө. Алар санитарлык талаптарга ылайык 1,5 метрден кем эмес аралыкты сактап, бет кап, кол кап менен турушканын эпидемиологиялык эреже бузбаганын айтышууда. Нарын облусунун Кочкор районунда жайыт маселеси боюнча чогулган элдин коопсуздугун камсыз кылуу ишине 200 милиция кызматкери барды. Бул тууралуу Нарын облустук Ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады.
Эске салсак, буга чейин социалдык тармактарда Кочкор районунда жай талашып эл чогулуп жатканы кабарланып, видеолору тараган. Видеодо эки айылдын ортосунда пикир келишпестик жаралганы жатат деп айтылган. Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдиргендей, 14-июнда Кочкор районунда Каракужур аймагында жайыт маселесин чечүү үчүн жергиликтүү тургундар чогулушкан. Коомдук тартипке көзөмөл кылуу үчүн жерине 200 ашык милиция кызматкери барган. Нарында жайыт чыры токтой элек, буга чейин Нарын районунун тургундары да жайыт талашып, анын видео сүрөттөрү соц тармакка тараган. Ысык Көлдө туристтик милиция эс алуучуларды кабыл алууга даяр, бул тууралуу облустук ички иштер башкы башкармалыгынан кабарлашты. Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги Улан Асанбаевдин айтымында, туристтик милиция коронавирус пандемиясынан улам быйыл өзгөчө тартип менен иштейт. Облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлагандай, туристтик милицияга чет өлкөлүк жарандар эле эмес, өлкөнүн башка аймактарынан эс алууга баргандар да кайрыла алат. Туристтик милиция Ак Суу, Түп, Жетөгүз, Тоң райондорундагы тоо туризми өнүккөн жерлерде кызмат кылат. Ал эми Каракол, Понатар шаарларында туристтер жана эс алуучулар көп болгон 13 маршрут боюнча иш алып барышат. Милиция кызматкерлери чет тилдерди үйрөнүп жатканы кошумчаланды. Президент Сооронбай Жээнбеков Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпинди туулган күнү менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Сиздин кесипкөй турмуштук бай тажрыйбаңыз достук мамиледеги Кытайдын туруктуу өнүгүшүн бекемдөөгө максатталган ийгиликтүү мамлекеттик ишмердигиңиздин бекем негизи болуп саналат. Сиздин иш билги жетекчилигиңиздин астында Кытай COVID-19 коронавирустук интенсиясынын жайылышы менен күрөшүүдө өзүнүн бардык күчтөрүн бир арага топтоп чоң ийгиликтерге жетишти. Ошону менен бирге Кытай Эл Республикасы коронавирус менен күрөшүүдө Кыргыз Республикасына маанилүү гуманитардык жардам көрсөткөндүгү үчүн чын дилимден ыраазычылык билдирем. Дүйнөдө коронавируска байланыштуу кырдаал мурдагыдай эле өтө оор абалда. Бирок ага карабастан жалпы күч аракеттерибиз менен бул илдетти жеңебиз деп ишенем. Ак ниет коңшулукка, достукка, ар тараптуу стратегиялык өнүктөштүккө негизделген Кыргыз-Кытай мамилелери кыш айысыз өнүгөрүнө жана эки элдин келечеги үчүн бекемдедерине терең ынанам деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Netflix көп бөрү тууралуу тасма тартты. Дүйнөгө белгилүү компания ар кайсы өлкөлөрдүн өзгөчөлүгү жана кооптуу спорт оюндары тууралуу тасма тарткан. Анын ичинде көп бөрү да бар. Home Game тасмасынын трейлери компаниянын сайтында жайгаштырылган. Тасманын биринчи бөлүгү 26-июнда көрсөтүлөрү пландалууда. Бүгүн 15-июнь Кыргызстандын өрткө каршы кызматтын түзүлгөн күнү. Өзгөчө окуялар министрлигинин билдиришкендей, мындан 94 жыл мурда 1926 жылдын 15-июнунда Фрунзе шаарынын Кошчу көчөсүндө алгачкы өрт өчүрүү кызматынын тобу түзүлгөн. Ал топ 9 кишиден туруп, алардын кызматына 4 ат араба болгон. Өрт өчүрүүдө сууну кол менен иштетүү үчүн насостун жардам менен жатышкан. Өкмөттөн 1994 жылдын 28 октябрындагы номер 795 токтоо менен 15-июнь жыл сайын өрткө каршы мамлекеттик кызматтын кызматкерлеринин күнү болуп белгиленип келүүдө.